Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! Алла Таала баардыгыңыздарга баардык жакшылыктарды берсин, Алла Таала баардык кылган күнөөлөрүңүздү кечирсин. Урматтуу кыргыз элим, Ысык Көл областынын Түп районунун Кең Суу айылына караштуу инсандарга кайрылам. Урматтуу бир туугандар, сиздер баардыгыңыздар чогулуп туруп, аттуу баштуу инсандарды чогултуп, ошолордон интервью алып, жанагы кыргызга белгилүү болгон инсандарды чогултуп, ошолор менен бир маек куруп, кыргыз элиме Садыр Жапаровду 100% кыргыз экенин билдирип койгула. Ошол жерде жашоочулар, силер жакшы билесиздер, жанагы кара пиарлардын баардыгы элдин баарынын башын айлантып бүттү. Садыр Жапаров кыргыз эмес экен, кыргызга башчы болгонго татыксыз, ал зээк, жанагы башка болбогон сөздөрдү. Садыр Жапаров эмне, кыргыз эли үчүн отурду го түрмөгө, жерибизди сактап калалы деп, адилеттүүлүк үчүн, чындык үчүн отурду го. Мындай адамдарды карагыла, Алла Таала зындандан алып чыгып туруп, башыбызга ак падыша кылып койду. Тарыхта мындай инсандар көп болгон. Ошолордун эң биринчиси Юсуф алейхисалам зынданда жатып, зынданда чыгып эле Египетке чоң бир башчы болгон. Ошону силер чогулуп туруп, кыргыз элиме билдирип койгула. Баардыгынын башы айланып бүтүптүр уже. Сураныч сиздерден, Түп районунун жашоочулары, иншалла, биздин президент Садыр Жапаров.